Саламатсыздар ба? Киндер көп калп айтат. Айымдар ба же мырзалар ба? А көмүрдүн басы канча? Ушул жана башка суроолордун жообун шаар тургундары менен алабыз. Көмүрдүн тоннасы канча болот? Какта, бякта? Кыргыз, Бишкекте, Кыргызстанда. Какта 5,5-6 болот. Сом дейсизби? Көмүрдүн басы 5000 сом. 5000 сом, э? 5-6000. 5-6000. В данное время 3000 сом. Садыр Жапаров ошондо указ чыгарбады 3000 сом болду. Ошо 3000 сом азыр. 4,5-5000. 5000 калдык. Азыркы 4000, 4,5-5000 чейин. Көмүр алдыңыз белеңиз? Ооба. Көмүрдүн баасы деген телевизордон айтканы бир ба? А карапайым элге такыр башкача ба? Ачык эле айтайын. Азыр деген кымбат 6000 де болуп атат. Бир Кыргызстан биринчи айы ма? Кыргызстан биринчи айы ма? Биринчи айы ма? Кандайча биринчи айы ма? Президент эсин жуу айы. Анын атын билбейт экен. Жапарова э ишыкы. Жапарова. Биринчи президент пейли. Президенттин жуу айы. Президент жок билбейт. Айгүл. Айгүл Жапарова. Биринчи айы ма? Жапаровдун аялы. Садыр Жапаровдун аялы. Жок. Да? Роза Отунбаева. Роза Отунбаева. А как её звали? Айнура? Айгүл. Мен унутуп калам да көргөнүм деле. Курман жындатка. Эми дүйнө боюнча эле биринчи айым деп кимди айтат? Президенттин аялын айтат, канцлердин аялын айтат, королдун аялын айтат ошол. Биз баарыбыз ар түрдөбүз. Кимдир бирөө өз жашоосун музыкасыз элестете албайт. Кимдир бирөө күн сайын жаңы фильм же сериал көрөт. Ал эми кээ бирөө үчүн такси күнүмдүк муктаждык. Эгер мунун баарын бириктирсекчи, О мобилдик оператору Яндекс Плюс менен бирге экотутумду ишке киргизип жатат. Яндекс Музыка, фильмдер жана сериалдар такси сапарларында арзандатуулар. 90 күн толугу менен акысыз. Мой О тиркемесинен же жылдызча 0.90 орчо буйрутмасы менен кошуп ал. Биз менен бирге ар дайым артыкчылыкта бол. Ким көп көп калп айтат? Айымдары же мырзалары ба? Айымдар көп калп айтат го дейм. Айымдар болуш керек. Биз көп калп айтабыз дейсиз. Өкө тең? Кимиси көбүрөөк? Билбейт экен. Мне кажется, это 50-50, но мужчины больше. Да. Мырзалар көп айтат болуш керек. Негизи эле ошондой ба? Мырзалар болушу мүмкүн. Конкретно эми айымдар анан же мырзалар дегенден мен алысмын. Это зависит от категории людей. Эркектер да бар, көп калп айткан аялдар да бар. Это, по-моему, зависит от воспитания человека. Кайсы элден жүдөө көрсөңүз айыпты, улап көрмөс. Кайсы элден жүдөө көрсөңүз айыпты? Билбейт экен. Уулуна бой айыпты, э, ошол элден уулуна бой айыпты. Ушул элдин уулуна кой айыпты. Чынын айтсам укуп алып турмун. Ошол элдин өзүнө кой айыпты. Уулуна кой. Уулуна кой айыпты. Тогуз жерде бешиңиз канча? Тогуз жерде 5,45. Тогуз жерде 5. 45. 45. Тогуз жерде 5,45. 9,45. 45. Не знаю. Сагызды кайсы маалда чайнайсыз? Сагызды? А эми тамак сиңире албайт, ушундай болуп атат. Тамак жегенден кийин чайнайт деп айтпайсызбы? Сагыз чайнайсызбы? Ооба. Кайсы маалда чайнайсыз? Билбейм. Бүт эле маалда. Дайым эле чайнайсызбы? Күнүнө бир эле сагыз чайнайсызбы? Жок. Канча жолу алмаштырасыз? Ар кандай? Ар кандай. Күндө скучно болгон. Тамак зэрикип кеткенде. Зэрикип кеткенде чайнайсыз. Чайнабайм мен. Мен азыр эле чайнап жүрөм, мына. Күнүнө бир эле сагыз чайнайсызбы? Жок. Бир эле күнүнө бир эле жолу сагыз чайнаган это неуважение к себе. В первую очередь. Ошол. Бирок деген биз деген көчөгө чыгып алып мынтип чайнап жүрөбүз. Это тоже неправильно. Это культурага, маданиятка жакпайт. Эгер сиз чиркей болсоңуз, кимдин канын ичмексиз? Чиркей болсом? Назира Айтбекова, Манас Алкулов, же Чолпон Талипбекпи? Назира Айтбекова. Билбейм. Ичмек эмессизби? Чиркей болбойт элеңиз? Жок, болбойт болчумун. Назира Айтбекова. Эмнеге? Сүрөттөр үчүнбү? Манас Алкулов.
Чолпон Талибе. Билбейт кинди кылып. Жек көргөн адам кан ичмекми? Мегерде мен чиркей болсом, Кудай өзү кечирсин, депутаттардын канын ичмекмин. Потому что Кудайдан коркпойт, карапайым эл деген не могут консистенции, а они жируют, если честно. Пошел. Бишкек же Москва? Бишкек. Москва варны спили? Барганыс. Бишкек. Москва варны спили? Жок. Бишкек. Москва варны спили? Жок. Бишкекли. Москва варны спили? Жок, барганыс. Москва. Бишкек. Неге Москва? Я там родилась. Бишкек. Москва варны спили? Барбагам. Мен деген кандай болсо дагы, я как патриот Бишкекти деген эчтекеге алмаштырбайм. Кыргызстан сиз үчүн? Кыргызстан мен үчүн эме? Өз кандай десем, тууган жерим. Мен бул өлкөм, жүрөгүм, кең Ала Тоо мекеним, сүйүктүү мекеним, ата журтум. Өзүм жерим, жүрөгүм. Кыргызстан сиз үчүн? Бул родина. Үчүн жакшы мекеним. Жанымды берем. Все, рахмат байке.